Баткен шаарындагы Жоомарт Бөкөнбаев атындагы орто мектебинде башталгыч класстардын мугалимдерин математика сабагын окутуунун натыйжалуу ыкмаларын үйрөтүү боюнча 2 күндүк тренинг жүрүп жатат. Тренинг USAIDдин «Окуу керемет» долбоорунун алкагында Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте өткөрүлүүдө. Бүгүн ушул 15-август 2022-жылда биздин USAIDдин «Окуу керемет» долбоору боюнча мугалимдердин төртүнчү, бешинчи модуль боюнча тренинги башталды. Бул тренингке шаардан, райондон мугалимдер келди. Бүгүнкү күндө үч тренер тренингди өтүп жатабыз. Бул тренингдин максаты башталгыч класстын мугалимдеринин иш тажрыйбасында балдарга билим берүүдөгү жаңы билгичтиктерге ээ болушу менен камтылат. Ошондой эле өздөрүнүн практикасында жаңы жаңы усулдарга ээ болуп жатышат. Ушул эмгек эргүүнүн бүтө элегине байланыштуу болсо дагы, көпчүлүк мугалимдер негизинен толук, тайпаларда толук катышып атат мугалимдер. Бул дагы болсо мугалимдердин өз кесибин сыйлагандыгы, мына жаңы окуу жылында жаңы билимдерге ээ болуп мектепке барышы менен далилденет деп эсептеймин. Бул «Окуу керемет» долбоорунун максаттуу мектептерге, «Окуу керемет» долбооруна кирген максаттуу мектептер менен «Окуу керемет» долбооруна кирбей калган мектептердин окуучуларынын билимдерин салыштырганыбызда бир топ тепкичте жогору тургандыгы биздин ушул алган билимибиздин жыйынтыгында, натыйжасында билинип турат. Биз бүгүн сиздер менен сессиянын жүрүшүндө деңгээлдер боюнча жакшы маалыматтарды алдыңыздар. Мында жөнөкөй маселе, андан бир амалдуу маселе, андан эки амалдуу маселе, андан кийин үчүнчү деңгээлде дагы татаалыраак, төртүнчү деңгээлге келгенде дагы сиздерге кеңейтилген маселенин кеңейтилген түрүндөгү маселелерди иштедиңиздер. Ошолор аркылуу топторго бөлүндүңүздөр. Демек, сиздер практикаңыздарда балдар менен жаш жеткинчектерге билим бергенде ошол деңгээлдерди өзгөртүүгө даяр болдуңуздар деп ишенем да. Эми кичине өзүмдүн сунушумду дагы айтып коеюн. Гүлзар эжеке, сизге сунушум окуучуларга дагы тереңирээк, жакыныраак барып, кээ бир окуучуларга жекече түшүндүрсөңүз, түшүнбөгөн окуучулар эң жакшы түшүнөт деп ойлойм. Мындан аркы ишиңизге ийгилик каалайм. Рахмат. Окуучу болуп отурган мезгилибизде эң жакшы окуучу болуп, активный окуучу болуп катышкан мен Мадираева Минара эжекеге сунуш айткым келет да. Окуучунун ролун аткарган. Мен окуучунун ролун аткарып атам, анын классташымын. Бир окууда, бир математикалык маселелерди чыгарууда, амалдарды аткарууда, жөнөкөйдөн татаалга чыгууда, деңгээлдерди аткарууда, бүгүнкү күндө өзүңөр көрүп атыңар, экинчи топто Матраима Минара деген эжекебиз аябай жакшы катышып, мыкты мыкты упайларды топтоп алды окшойт. Мугалимдер, бүгүнкү башталып аткан ушул мына бүгүнкү математикалык ушу семинар деп өтүлүп аткан керемет окууга аябай жакшы катыштылар. Гүлсүн, мунун баардыгы, мен ойлойм, сенин тарабыңан болуп атат. Аябай бизге жакшы түшүнүктөрдү берип атасың. Баарыңарга мен чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Угуп алып, уккан жерде шойдон калып, беттерин жаап, эртең барып бушта калып калбастан, ушуну өзүбүздүн практикабызда колдонсок, балдарыбызга бир топ жеңил болот и улардан логикалык ойлору өсүп, мыкты окуучулар болот деп ойлойм. Себеби баардыгы кызыгып катышып атты да, аябай жакшы.